aşar can dünyanın darısı bergen kengeşlerdin barısı. Aşar berüsü meni tüyü jok terem oydan arıltıp dosum katarı kengeş beret. Usunumdan jazba aşar. Кутмандуу кечиңер менен биздин ардактуу сагынычтуу каармандарыбыз. Мына бүгүнкү күнгө бейшемби. Демек адаттагыдай эле топтура саат 18:00 бир эмес эки психолог бир саат бою сиздердин кызматыңыздарда болот. Ал эми бул мүмкүнчүлүктү Үй бүлөлүк окей радиосунун жетекчилиги түзүп берди десек болот го, э? Анткени бардык эле радиодо менин билишимче Кыргызстанда жума сайын мындай туруктуулук менен атайын психологтор келген программалар жокко эсе. Окей радиосунун бир өзгөчөлүгү жума сайын атайын ушундай психологтор чыккан ашар уктуруусу бар. Демек сиз бул бир саатты текке кетирбей, бир сааттын ичинде көптөгөн маалыматтарды алып, суроо берип, суроолоруңуздарга жооп алып алсаңыздар болот. Ал эми силер менен биз, мен Сейил Калдыбаева жана кесиптешим Узара Мамытова эжекебиз болмокчу. Кутман кеч, бизден ар бир окей радионун эфирине келип калган жана ар бир ошо эфирди ким болбосун, кимди болбосун, канатбы биздин диджейлерибиз Асил, Зуля, Сейил экөөбүздү угуп жүргөн биздин угармандарыбыз, ар бирөөңүздөргө салам. Ооба, чынында эле сен айтып атсаң, Сейил мага деле ошол ой келип атат. Экөө сүйлөшүп алгандай баштап атабыз бүгүнкү эфирди. Бүгүнкү эфирде ошондой ушул сөздөн баштайлы дегендей сүйлөшүп алгандай эле болуп атат окшойт. Чынында эле мен дагы ошол сенин оюңа кошулам да. Чынында мен уга электин ошол радио эфирлерде такай бир график менен дейбизби, кайсы бир өзгөчө бир ошол күнү белгилеп алып туруп, ошол күндө бир саат бою психологтун айтуусун жана ошол орто койгон темалар же көйгөйлөр, угармандардан келген суроолор мындай бүгүн күндө Бишкекте чынында эле туруктуулук менен мындай передача жокко деп ойлойм да. Ошон үчүн биз да буга бул мүмкүнчүлүккө абдан разыбыз. Биз күнүмдүк жашообузда мен дагы Сейил дагы бир канча каармандар менен, кардарлар менен, пациенттер менен иштеп келебиз психологтор катары. Ал эми ушул эфир аркылуу дагы өзүбүздүн салымыбызды кошуп келатабыз деп ишенем. Анткени чынында эле бизди уккан угармандар көп эле өздөрүн кайтаруу сөздөрүн, каттарын жазганда бизге мен жардам алдым, мага мен кадимкидей эле ушул сиздерди такай угам, өзүмө күтүү менен сиздердин айта турган сөздөрүңөрдү угам, өзүм жашоомду жакшыртып атам же аракет кылып атам же оюмду өзгөртүп атам деген кайтарым пикир бул бизге, биз үчүн абдан чоң мындай кубанычты жаратат. Анан албетте бүгүн дагы ушундай эфирлердин бирөөсү. Биз бүгүн угармандарыбыздын бизге келген же биз иштеген кардарлардын суроосу, суроо жооп. Бүгүн сиздердин суроолоруңузга жооп бергенге аракет кылабыз. Бир саат бою мындай мүмкүнчүлүк бар. Колдонуп калыңыздар. Кимде кандай суроо бар жашоосунда, эмне суроо болбосун, кандай суроо жаралбаса, сурооңуздарды бериңиздер. Биз болсо эфир бүткүчө сөзсүз түрдө ушул суроолоруңарга жооп бергенге аракет кылабыз. Баштадык. Суроолорду бериш үчүн WhatsApp кызматын колдонсоңор болот. 0705-536-64 же болбосо жазып отургандан көрөкчө чалып туруп эле айта калам суроомду десеңиз дагы сонун мүмкүнчүлүк бар. 0312-91-19-19 сандарын терсеңиз болот. Эгер WhatsAppка жазып отургандан эринип атам десеңиз, убактым жок десеңиз, үнүңүздү деле жазып жиберсеңиз болот. Биз угуп туруп анан ошол суроого жооп беребиз. 91-19-19 түз эфирдики WhatsApp 0705-536-64 баса биз Facebook баракчасында да дайыма түз эфирге чыгабыз. Ушул эле учурда ким Facebookта бар болсо, Facebooktun катталуучусу болсо, анда ошол жерге радио ок деп жазсаңар, биз чыгып калабыз дагы ошол жерге биздин видеобуздун алдына комментарий түрүндө өз сурооңузду калтырып койсоңуз болот. Мына мен азыр карап атам. Ал жакты дагы улам-улам карап турам, сурооңузду кое бербейбиз.
Анда биринчи суроону баштай берелим. Биринчи суроо күйөөм менен ажырашкам. Күйөөм Бангизатка берилип кетти. Апамдын үйүнө баргам, ата-энесинин үйүнө барган экен. Жаш келин, 5 балалуу, балдарын баары майда-майда экен. Апам башында мен тарапта болчу, ооба мындай күйөө менен жашаган чынында эле оор. Биз сени колдойбуз, балдарың менен кыйналбай үйгө кел деген экен. Анан эми баягы убакыт өткөн сайын, канча убакыт өттү арада билбейбиз, бирок жазган ушу суроосуна көңүл бурсак, бул бир канча айдан кийин болсо керек. Апасы башкача, апам башкача сүйлөй баштады дейт. Күйөң менен эле жашай берсең болмок. Башка аялдар күйөөлөрүн сабагын, күйөөлөрү сабаса да чыдап жүрө беришет. Сен өзүңдүн күйөөңө чыдай алган жоксуң деп. Анан азыр эми 5 бала да оңой эмес да. Анан ата-энеси балким тынч, мындай түнтүрөк адамдар, албетте уугайган адамдар, балдарын ызычуусуна, балдардын үйүндө 24 саат бою үйүндө жүргөнүнө чыдабай кетип аткан учуру деп ойлойм да. Анан суроосу эмне кылам, күйөөмө кайра кетип, кайра жарашып жашасамбы деп ойлоп атам. Жооп бериңиздерчи деген суроо экен. Ошондо бул көйгөйдү мындай карап көрсөк, күйөөсү Бангизатка берилген экен. Негизи үй бүлөсү менен иши деле жок, балдар менен дагы мамилеси анча жакшы эмес. Анткени бул суроону жазган айым бир канча дагы ушул кырдаалга жараша суроолорду бергенде жооп берген эле да. Демек мындай болуп атат, күйөөсү балдар менен дагы эч кандай көп деле иши жок, сыртта эле жүрөт да. Бирөөлөр менен бир компанияга барабы, бирөөлөр менен эле сыртта эле жүрөт. Үйүнө качан келет, өзү каалаган учурда келет. Анан келинчеги мындай жашоодон чарчаган. Анан эми ошо 5 бала менен апасынын атасыныкына кетип калып, мен ажырашам деп чечкен экен, ажыраштым дейт. Бирок жанакы апасынын сөзүнөн, улам айтылган сөздөн чарчап, кыйналып, кайра эле кетсемби, чынында эле апам туура эле айтып атабы деген ой болуп атат да бул жерде. Мен барып кайра чыдап, мейли кандай болсо да күйөөмдү кабыл алып жашай бергеним туурабы деген суроо болуп атат да ошондо. Кандай оюңар бар сиздердин угармандарыбыз, жазсаңар болот. Сиздер эмне деп ойлойсуңар ушул кырдаал боюнча? Бул айым ата-энесинин үйүндө жүрөт, иштебейт, бирок күйөөсү менен кайра мындай күйөөсү өзгөргөн жок, ошол эле абалда. Бангизатка берилген адам кандай адамга айланат? Сиздер балким угуп келгенсиңер, балким билесиңер, араңарда же таангандардын арасында бар болсо керек. Ошо Бангизат бул эми көз карандылыкта, демек зависимость. Бангизат болобу, ичкичилик болобу, кыскасы бул мындай көз карандылык болуп эсептелет. Анан бул абалдан чыгуу абдан оор. Анткени адам ушуга көнө берет, жана Бангизатсыз жашоону элестете албайт, тартына берет ошого. Бара бара акырындык менен өзүнүн үйүндө акча издеп баштайт, анан акча жок болсо буюмдарды сатып баштайт, кыскасы өзүнө жанакы керектүү нерсени, дозаны алыш үчүн. Анан бул адам албетте күйөөсү адистер менен иштеш керек, макул болуш керек ал үчүн. Адис менен иштегенге анткени эч ким кыйнабайт, албетте эч кимди өзүнүн калуусу менен барып, бир реабилитационный центрлар көп шаарда, ошол жака барып лечение алса жакшы болмок да. Негизи бул жөн эле мындай таштайм деп эле таштап койбойт адам. Бир топ иш керек, бир топ иштеш керек бул кырдаалдын үстүндө. Анан чечим кабыл алган кийин дагы бир канча убакытка чейин ошол көнүп калган адатынан арылыш үчүн өзүнчө дагы психотерапия да керек да. Анткени бир себеп менен бул ошол күйөөсү, келиндин күйөөсү ошол кадамга барган. Демек ошону дагы эсепке алып туруп, анан ошонун үстүнө иштеп кетиш керек да. Караңыздар, эми бул келин кандай абалда? 5 бала менен күйөөсү эч кандай мындай
келген келип кеткен эле адам да, жана квартирант деп коет го, кез-кезде келет, иши деле жок, акчасын алып келбейт. Кайра эле атенеси анча-мынча колдоп келе аткан экен, жардам берип келиндин атенеси. Анан эми ошо апасы айткан сөздөн чыдабай, мен кайра эле кетсемби, апам чын эле туура эле айтып атабы, мен эмне кылышым билбей калдым деген суроо да. Кандай болгон күндө дагы бул апасына, атенесинен киндигин үзүп, беш баланын апасы болуп калгандан кийин өзү чечим чыгарганы туура го, э? Себеби беш баланын тагдыры, анан атене ага кеңешин айтат. Негизи атене баягы эски ой менен ажырашып кетип алар үчүн мындай намыс да. Анан кызың күйөөдөн чыгып келди, кызың өзүнүн төркүнүндө жүрөт деген сыяктуу сөздөрдөн эле алыс болуш үчүн кээде өздөрүнүн балдарын ушундай курмандык деп да айтпайт эле мындай өлүмгө деле түртүп койгонго даяр болуп калышат да. Бир болор болбос бир сөздөр үчүн элдин. Анткени менин практикамда дагы ушундай келиндер кайрылган, күйөөсүнөн зордук зомбулук көрөт, анан ата энесине арызданса келбегинин үйгө уят, эл эмне дейт, күйөөдөн чыгып келди деп айтпайбы, сөөгүң чыксын, бизге сөөгүң чыккан мындай намыс уят туурак болот деген сыяктуу ойлорун да айткан учурлар болгон. Угуп аябай жүрөгүм катуу ооруду эле да. Анан ошондуктан ушул жагынан ата энелер дагы өтө мындай сергек болсок, анан ушундай абалга кабылып калгандар бул учурда жашоого кооптуулук туулуп атса ата эненин үнүн укпай эле, сөзүн укпай эле бул учурда. Албетте ата эненин кеңешин угабыз, эске алабыз, бирок өзүңүз чечим чыгарганыңыз жакшы. Кутман кеч, узар эже, сейил эже, башкаларды, жакындарымды ойлоп жүрүп өзүмдү жоготтум. А өзүмдү табам деп изилденип баштаганымда айланамдагы жакындарымды жоготуп жатам дейт. Менден алыстап сен андай элең, мындай элең, эми башка болуп калдың деп тескери ойлоп жатышат. Азыр болсо алдыга умтула албай, же артка кайтып жакындарым каалаган адам боло албай калдым. Эмне кылсам болот? Сизди куттуктайм. Анткени өзү менен иштешип өзгөрүп аткан адамда дайыма ушундай процесс болот. Күтсө болот, э? Күтсө болот. Бул нерседен чочулабай эле коюңуз. Сизди чындап баалагандар сиз менен калат да. А баалабагандар эленет. Демек сиздин аларга ыңгайлуу адам болгонуңуз маанилүүбү же сиз өзүңүздү тапканыңыз маанилүүбү? Бул жерде сизди чыныгып баалагандар убагы келгенде түшүнүп сиз менен калат, ал эми баалабагандардын эмне кереги бар деген суроо билбейм. Мага ушундай ой келип атат да. Ошондуктан уланта бериңиз, токтобоңуз өзүңүздү тапканды, э, изилдегенди. Кыскасы мындай жаратуучу менен тыгыз байланышта болуп бирге мындай эл эмне дейт эмес, мисалы менин жашоомдун ураны дайыма эл эмне дейт дебей, мен кудай эмне дейт деп жашайм. Балдарыма да көп айтып калам да, кудай эмне дейт деп жашагыла. Эл болсо элге жагасың кээде, кээде жакпайсың, элге жагыш мүмкүн эмес деген сыяктуу да. Агым менен кете берүү, агымга каршы сүзгөн адамдар жалгыз калышат негизи. Саламатсыздарбы, менин суроом балам өтө шок, көп кыйчылат дейт. Беш жашта алдасам да урушсам да болбойт, жиним келгенде бетине чабыйм, ошондо тынч отуруп калат. Кантип баламды урбай тынчтандырсам болот? Кичинекей бир жашка чыга электе эле жини келгенде башын жерге катуу уруп жиберчү, рахмат дейт. Ушу башын ургулаган балдарды көп кездештирчү болдум да, стенага, дубалга ургулап. Ушул жөнүндө балким сиз негизи баланын психикасы 8 жашка чейин калыптанат да. Анан ошол периодтун ичинде эгерде мындай айталы, балдар бир 3 жаштан баштап биринчи балалык кризис башталат да. Бул кризис дегенде жок, тескери сүйлөп баштайт, негативизм деп сиз каалаганыңызды ал каалабай калат, сиз жок дегенде ал ооба деп баштайт, меники деп баштайт, мен каалаганымды кылам, алып кеткиле, жасагыла, мени көтөргүлө, түшүргүлө деп. Кыскасы бул эгерде сиз
ошол периодтан азыр 5'те деп атпайсызбы? Балким бала дагы деле чыга элек. Бул бир версия, 5 жашта шок. Анан 3.5-3.5га чейин анан кээде ошо дошкольный мектепке баргыча бул период мындай уланышы мүмкүн. Бирок так азыр айтууга мүмкүн эмес болуп атат. Эгерде башынан эле ушундай башын жерге ургулачу десеңиз, анда негизи муну детский психологко көрсөтсө жакшы болот баланы. Анткени бир синдромдор бар да, бүгүнкү күндө балдар бир топ эле пайызга көтөрүлдү, көбөйдү деп ойлойбуз. СДВГ синдром мындай бала өтө активдүү, гиперактивность деп айтат муну. Гиперактивдүү болуп, өтө активдүү болуп, өтө шок, укпайт, анан сиз бетке чабам деп атпайсызбы? Бетке чапканда тынчып калат. Как бы өзүнө келе түшкөндөй болот да, бирок сураныч, апа, эч качан бетке чаппаңыз. Бетке чапканга сиз бетине колуңуз менен колуңузду бетине тийгизбеңиз, чабуу менен же жазалап бетин сиз колуңуз менен кучактаңыз, жакындатыңыз, ошол эле колуңуз менен сиз кучагыңызды ачасыз да, ошол кучагыңыз менен аны кучактайсыз, сүйүүңүздү көрсөтөсүз. Бала муну түшүнбөй калат да, ошол эле кол менен чаап атканыңызды. Ошон үчүн албетте баланы эгерде такыр эле сөз укпай калаган жазап атса, албетте биз атене акылмандык менен токтотобуз. Бирок негизи детский психологко көрсөтүп көрсөз болот. Бишкекте бар. Баланын абалы ушундай деп айтып берип, баланы өзүн эчтип барып, анан психолог көрүп туруп, карайт, айтат, эмне кеңештерди, рекомендациясын бериши мүмкүн. Балким чынында эле балага эме мындай бир жерде токтобогон отсутствие внимания, гиперактивность и мындай концентрация внимания деп коёт, бир жерге мындай бир нерсеге көңүлүн кое албайт, ар дайым өзгөрүп турат, ар дайым ар бир өзүнүн кыймылын башкача болуп секирип дегендей бир объекттен бир объектке ошону карап көрүңүз. Эгерде негизи жакшы билген психолог сизге жардам берет деп ойлойм да. Чаппаңызчы. Негизи апанын колдору бул кучакташ үчүн берилген колдор. Ошондуктан колдоруңузду туура багытта колдонуңуз дейт элем. Тилибиз дагы бата бериш үчүн берилген. Дагы кошумча айтып кетейинби эле. Дагы бала өзүнө көңүл буруу иретинде жана кандай жүрүм туруу менен көрсөтүшү мүмкүн да. Сиз ошо шок болгондо гана ал такыр укпай калганда гана чаап чөйрөп атпайсызбы? Бул дагы өзүнө көңүл буруу. Негативдүү, туура эмес, бирок ошентсе дагы апасы балага көңүл бурду. Мына 3 факторду айттым, 3-сүн дагы ойлонуп көрүп, анан байкап көрсөз да, балким сиз тараптан, атенеден, сиз эле эмес, атасынан дагы жакындарынан ошондой көңүл буруу жетпей жатат. Анан эч ким ойнобойт ал менен, ары тур, тийбе деген эле критика да, тыюу салуу да. Тийбе, отур, акырын, ызылдаба, сүйлөбө, тынч болчу, болдучу, башым ооруп кетти деген сөздөр баланы. Сиз балким эгерде көңүл бурбай аткан болсоңор, анда бала менен ойнош керек, бала менен отуруп сүрөт тартыш керек, үйдө кандай оюндар бар, оюнчуктар бар, ошол менен чогуу ойнош керек. Кыскасы, балага көңүл буруу. Анткени ал биздин тарбиябыздын астында. Азыркы процессте сиздер ата энелер номер бир деңгээлде турган адамсыңар. Демек силердиге көз каранды болуп атат бала. Силерди карап, силерден үйрөнгүсү келет жана силер менен убакыт өткөргүсү келет да. Азыр биз тыным алалы музыкалык, андан соң кийинки суроолорго өтөбүз. Эгер сизде дагы суроолор болсо, карамагыбызда дагы кенен 40 мүнөтүбүз бар. Жазып сурооңузду берип, жооп алганга жетишип калыңыз. Бул сонун мүмкүнчүлүк. 0705-53-16-64 0705-53-16-64 түз байланыштыкы 91-19-19. See you all.
Can dünyanın mayıptığı, dininin mayıptığından dağı korkunuştu. Taştap ketken patirde çalışayım. Келинимен кордук көрдүм. Карыганда кайда барам? Жашагым келбей калды. Жакшы эле оокат кылайын дейм. Үйлөнөйүн десем акча жок. Мен карызмын. Иштейин десем жумуш жок. Замандаштарыбыздын көйгөйүн көтөргөн ашар уктуруусунда чыгуу жолун бирге издейли. Ардактуу угармандар, бул үй-бүлөлүк окей радиосу ашар уктуруусу орун алууда. Сиздер менен психологтор Сейил Калдыбаева жана Узара Мамытова бир саат бою кызматыңыздарда болобуз. Демек, сизде эмне сонун мүмкүнчүлүк бар? Ардактуу достор, калган мүнөттөрүбүздө өзүңүздүн жүрөк өйүгөн, эч кимге айта албай жүргөн атыңызды айтыштын кереги жок бул жерде. Сиздин номерди да жарыялабайбыз, псевдоним кылып же атыңызды айтпай эле жүрөк өйүгөн сурооңузду берсеңиз, биз мындай жалпы эле жооп беребиз. Анонимдүүлүк сакталат дегендей да. Бизге алып келүүчү сандар бүгүн бизде айдын аягында дайыма ушундай радио баракчабыз орун алат, психологтор жооп беришет. Эч кандай тема алып чыкпайбыз, суроолорго гана жооп беребиз. Демек 91-19-19 сандары түз байланыштык болсо, 705-53-16-64 сандары WhatsApp кызматыбыз. Келиңиздер, жазыңыздар, байланышка чыгыңыздар, анда биз кийинки суроого кезек берели. Кызыбыз 12 жашта, 5-нчи классты быйыл бүттү. Бирок мектептеги психолог кызыңарды специалистке көрсөткүлө деп анан мугалимдер дагы класс жетекчиси Бишкекке алып баргылап специалистке көрсөткүлө деп аткан экен. Бул катын дээси, апасы негизи бул үй бүлө башка Кыргызстандын башка бир областында турушат да. Анан мектепте психологтун койгон диагноз десек болот, эми предварительный диагноз отставание в развитии, да, албетте муну ата-энеси деле апасы өзгөчө көрүп турат, түшүнүп атат. Анткени кичирээк чагында эле ушундай бир аз өзүн жүрүм туруму кызыктай болчу дегенди айтып атат да. Бул 5-нчи классты өзү шекшип жүргөн экен да. 5-нчи классты окуп аткан бүткөн кыздын деңгээли, билим деңгээли 1-нчи класстыкындай да. Тамганы, кээ бир тамгаларды тааныбайт. Мектеп жана математика сабактарынан абдан кыйналат, түшүнбөйт, мындай сандарды жакшы билбейт жана башка кандай специалистке алып барабыз, кайсы специалист көрөт деген суроодо. Эгерде балдарыңарга силер чынында эле мындай көйгө мындай жүрүм турумунан шекшип атсаңар, силерге үчүн бул нормалдуу эмес болуп көрүнүп аткан болсо, анда албетте жардамга кайрылсаңар болот. Мисалы, биз эл экөөбүз деле балдар менен иштеп келебиз. Мен иштеген жерде офлайн клиникада офлайн консультация берем, клиника элдик деп интернетке кирсеңер эле элдик клиникасы ошол телефондору чыгат, балким жазылып алып келсеңер болот. Бирок негизи мындай учурда психолог, эгерде мындай медицина жагынан билими жок болсо, психотерапевт болбосо, психиатр болбосо, анда психолог катары кээ бир учурда ушу ата-энеси менен иштеген жакшы. Анткени кыздын чөйрөсү менен, баланын чөйрөсү менен иштегенде абдан маанилүү болуп келет. Бирок так аныктаганга, диагноз койгонго көбүрөөк бул психиатрияга жакын да. Демек психиатрга кайрылып, Бишкекте бар детский психиатр деп ушу интернетке кирип тапсаңар болот. Бишкекте ушул кээ бир клиникаларда өздөрүн ушу балдар менен иштеген психиатр адамдар бар да, специалисттер. Муну ата-эне түшүнүш керек, ата-эне буга ачык болуш керек. Анткени бул балага жардам көрсөтүү максат менен айтылып атат да. Анан баары эле жакшы турат, эй бала өзгөрбөй эле турат, сен өзүң башкача ойлоп атасың деген сыяктуу ата-эне, бала мейли эми окубаса окубай калсын деген сыяктуу, бул туура эмес, бул кайдыгерлик болуп эсептелет да. Анткени балага жардам керек албетте. Диагностиканы ошо психиатр, детский психиатр коет. Так, жооп бердим окшойт э? Ооба, негизи көп учурда ата-энелер балдардан ушундай бир өзгөчөлүктөрдү
Байкасак деле кээде өзүбүздү алдап койгон учурларыбыз бар, эми жакшы эле турат го, кое туралы деген сыяктуу. Ошондуктан канча эртерээк коңгуроо кагып, канча эртерээк улутту карасак, мен жарым жыл Аплиф деген кайрымдуулук фонду өзгөчө балдардын апаларына консультация берип иштеп калдым да. Анан ошол жерде көпчүлүк апалардын арманы көпкө чейин мойнуна алгысы келбей, көзү менен көрүп, баягы интуиция менен сезип, жүрөгү сезип турса дагы мындай каршылык көрсөтүп, жан дүйнөсү жок, менин балам жакшы эле турат, жакшы эле турат, эч качан мен баламды инвалидностька чыгарбайм, доктурга алып барбайм деп жүрө берип, мындай кесепетинде эртерээк алып келсе мындан да жакшыраак болмок, эми аябай айыгып кетпесе дагы абалы мындан да жакшыраак болмок деген бир арманда калгандарын уктум эле да. Азыр ошол нерселерди эсеп кеттим, анан аябай жакшы кеңеш бердиңиз. Анда кийинки суроого кезек берели. Бул апага болсо акылмандуулук каалайбыз. Жумушка киргениме бир жыл болду. Бат-бат чарчап атам. Жумушка болгон мындай каалоом токтоп атат деген сыяктуу, каалоом жок болуп баратат, эмне кылышым керек? Бат-бат чарчап атам э. Эмне жумуш? Сүйбөгөн жумушко. Балким мага дароо эле ошолой келди да. Профориттолог. Жөн эле эме айлык үчүн э, же айлык үчүн, же айла жок башка жумуш, же бизде мындай өзүбүздү чектөөбөр да, эми Карыганда э, же болсо эми дипломум ушулда, эми жумушум турса оо жоктон эмне кереги бар депчи. Бирок сүйбөгөн жумуштан адам бат чарчайт, бат да жайт, акчасына да кайыл болот. Сүйгөн жумушунда иштеген адамдар мынтип айта алат экен да, мен өмүрүмдө бир да күн иштеген эмесмин депчи. Анткени аны ал сүйгөн жумушту жумуш деп кабыл албайт экен. Мисалы сиз жеке консультацияларыңызды жумуш катары кабыл албайсыз да, э? Мындай сиз буга арналгансыз, чакырылгансыз да көбүрөөк. Ошол себептен мисалы менде дагы көбүрөөк бул менин миссиям деп билем. Качан биз жумуш, жумушка барыш керек эле деген сөздү айткан жарандарыбызда, замандаштарыбызда дароо мындай билинет да, жумушу жакпайт экен деген. Билбейм дагы кандай ойлор. Ооба, негизи кээ бир адамдарда бул чарчоо кадимкидей эле оор жумуш болушу мүмкүн. Хроническая усталость, жумушунда коллективде дагы балким бир атмосфера. Ооба, кээ бир аны баягы адамдар бар, ар кандай адамдар бар эми ар бир жерде. Анан балким бирөөлөр менен келишпестик жаралган, балким тиги директорлор менен башында турган адамдар менен, жоопкерчиликтүү адамдар менен балким конфликт бар, билбейбиз. Бирок негизи көп учурда эмнени байкаш керек да, физиология жагынан денелик симптомдору, медициналык да причиналары, себептери болушу мүмкүн. Ооба, балким буга чейин сиздин соолуңуз кандай эле, э? Астения деген түшүнүк бар психологияда. Астения негизи бул адам алсырайт. Мындай көп учурда мындай кылып баштап алабыз да, жаңы жумушка барганда өзүбүздү көрсөтөбүз деп аябай аракет кылып иштейбиз, дагы иштейбиз. Керек болсо бешке чейин иштейбиз десе, мен беш жарым алтыга чейин деле кала берем деп өзүбүздү көрсөткүбүз келет. Ар бир айткан тапшырманы ал дагы мен үчүн аз, мен дагы андан көбүн алам, жагышым керек, мен ушул жумуш мага керек деп кубангандан деле адам мындай күйүп жанып аракет кылып, жүгүрүп, башкалардын да жумушун жасай калып ушундай аракет кылган деңгээлин көрсөтөт дагы, анан акырындык менен бат чарчоо келет да. Астения деп аталат бул, э? Быстро утомляемость, истощаемость, анан чарчоо, ошол өзүн аябай чарчаганын сезет да. Бул демек башында адам мындай деңгээлде, мындай бир сүрөткө тарта турган болсок, тээ өйдө жогору деңгээлге чейин өзүн аябай аракет кылып, убактысында арнабай, ою менен, ички дүйнөсү менен, жан дүйнөсү менен берилип алат дагы, анан ошол темп менен бир канча айга чейин иштесе, кээде бир канча жумага чейин, кээде бир канча айга чейин иштесе, анан албетте жылдын аягында адам өзүн уже башкача астения, ылдый сезип калат да, кыйналат жана жумушка болгон каалоосу дагы
мындай азай баштайт, анан жумушка баргысы келбейт. Бирок өйдө да сейилди атап кеткен бир канча себептер болушу мүмкүн. Сиздерге жакпаган жумуш болсо, комплекстүү караш керек деңиз. Ооба, анан кайсынысы ар бирөөсүн карап чыгып, анан муну албетте чогуу диагностика сын койгонго туура болот да. Ооба, бир тараптуу карабаш керек. Негизи эле кандай кээде мен бир өтө бүгүн эле бир жолугушууда менден сурай беришет да, Баланчаева психолог таанысызбы, Түкүнчоева таанысызбы деп анан мен ой жок, азыр көп го психологдор. Саналуу эле психолог тааныйт, мындай карасам саналуусун тааныйт экен, анан бирөөнү айтып калды. Жалаң психосоматика жөнүндө айтат экен, анан бүт эле оорунун психосоматика дей берет экен депчи. Анан мен айттым, бул чектен мындай чектен чыккандык туура эмес, анткени баардык эле оору психосоматика боло бербейт. Медицина дарылай албай калганда гана психосоматика деп эсептейт обычно. Мисалы биз иштеген элдик клиникасында мен иштеп кеткем, андан кийин азыр Узареже эмгектенет. Ошол жактагы врачтар, чет элдик врачтар психосоматика экенин аныктагандан кийин анан бизге консультацияга жиберишет да. Анан баарын эле жана көз ачыктай болуп эле сенин чачың минтеткен да, чачың түшүп атат, тырмагың сынып атса, демек сен эмне дейт, өзүңдү коргой албагандыктан дейби, унутуп да калдым, ушундай сыяктуу бир көз ачыктык кыла беришет экен да. Ошондуктан келиңиздер, мындай таптакыр эле мисалы мен жумушум жакпай атат десе, сейил эже сүйбөгөн жумушуң деди деп жумушту таштап салбайбыз. Биринчи текшерилебиз, гормондорду текшертебиз дегендей, же Узарже айткан нерселерди эске алабыз. Анан баары жайында болсо, бирок жумуштан кубаныч албай атсаңар, анда ал жагын карап көрсөңөр болот. Проф багыт бере турган, профессионалдык профессияны аныктап бере турган, жашоонун миссиясын аныктап бере турган атайын адистер бар бүгүнкү күндө, жакшы адистер бар, ошолор менен андан ары иштешсеңер болот. Кийинки суроо: саламатсыздарбы дейт. Менин оюм жаман, такыр жакшы жакка бура албай койдум, ойлобойюн десем деле өткөндөрдү эстеп нерв болом деген суроо келиптир. Ойлобоңуз деген жооп өткөн өмүргө нерв болуп, ден соолуктун баары талкаланып атыптыр да. Эми өттү да, ал кетти. Мындай алып караганда көп эле иштеп келесе бул менен. Муну мындай деген диагноз коет: синдром упущенных возможностей, синдром сожаления, өткөн чак тууралуу, өткөн кеткенге кейип кепчүүнүн синдрому деп которуп койсо болот го. Кейбеңиз карап көрүңүз, эмне тууралуу ойлор болуп атат? Сиз ошону мындай өткөн чак болуп атпайбы? Биз кантип өткөн чакка кирип барабыз, кантип биз ал жака жетип барып анан тууралайбыз? Демек бул өткөн чак, биз бүгүн учур чакта туратабыз. Демек бул менен иштесе болот. Кейгенде эч кандай сизге пайда жок, жаныңызда айланаңызга да, сиздин абалыңызды көрүп жакындарыңыз да кыйналат да. Ошон үчүн бул мындай баардык комплексине караш керек да. Дене, рух, жан, мына үчөө. Англис термини бар, холистик деген, орусчасы целостный, холистический, целостный подход керек деп айтат да. Ошол баардыгын мындай биримдикте карашыбыз керек да. Үчөөнү тең чогуу алып туруп, анан кайсы жерде эмне себептен, мисалы сиз өзүңүздү эмнеге нааразы болосуз, эмнеге аларды ойлонуп алып сизге мындай сиз бушайман болосуз, эмне менен жакпайт ал, эмне себептен сиз аларды эстеп атасыз кайра кайра, бирок өзгөртө албайсыз. Демек ошо ой менен, бул жерде КПТ деген терапия бар, өтө оңой, өтө мындай көптөр колдонгон, билгендер туура колдонгон психологтор. Когнитивно поведенческая терапия, бул ой менен иштейбиз. Ошо ойлор болуп атпайбы, сизди кыйнаган ойлор, эстеп алды эле дегеним, ушинтип кыйнала берем деп. Ошол эмнени эстеп атасыз, кандай ойлор жаралып атат, анан ойлор менен иштешип муну туура багытка, ойлорду алмаштырабыз. Ой жүгүртүүбүздү алмаштырсак, анда жүрүм турубуз да алмашат да, кадимкидей чынында эле. Анткени биз канчадан бери иштеп келатабыз, эл экөөбүз канча адамдардын чынында эле мындай өздөрүнүн абалдарын жакшырганын көрүп кубанабыз чынында. Анткени ой өзгөрбөсө, анда жүрүм турум, анда жашоонун деңгээли деле, жашоонун маңызы деле өзгөрбөшү мүмкүн да. Негизи оюмду бул жерде эле мен сиздин жообуңуздан бир чектөөнү эметип койдум да, окуп.
Мен оюмду такыр жакшы жака бура албай койдум. Ойлонбойюн десем деле өткөндөрдү эстеп нерв болом. Бура албай койдум. Негизи ойду бурса болот. Анткени бул жерде мына оюн буруп, оюн менен иштешип, жыйынтыктарга жетип аткан бир эмес эки адам отурабыз. Сиз жана мен депчи. Анан ойду оздуктаганды үйрөнгөнбүз. Негативдүү ойлор келгенде дароо токтот, сейил. Бул ойлордун баары туура эмес, бул ойлордун баары калп, бул ойлордун пайдасы жок. Бул ойлор тээтиги көрүп алган жаман маалыматтарга себепчи болуп атат. Мисалы, мен жакында кызым кош бойлуу эмеспи, анан төрөт улам жакындаган сайын эле жаман ойлор келет десеңиз так, баягы коркунуч минтип калсачы, тигинтип калсачы деп, анан мунун баары эмнеге келип атат, каяктан келип атат деп анализ кылсам, мен качандыр бир кезде Facebook баракчасынан же YouTube-данбы ошо төрөттөн кийин майып болуп калган, төрөттөн кийин айыкпай анан жаман эмеге кесепетке келген аялдардын видеолорун аябай көп көрчү экенмин да. Анан качан өзүмдүн жашоомдо ошо кош бойлуулукка байланыштуу окуялар орун алганда дароо ошолго байланыштуу менин көмүскө сезимимде топтолуп калган маалыматтар чыга баштаптыр да. Анан ал маалыматтар негативдүү болгондуктан коркунучту чакырып атат э. Анан мен ошол жерден айттым, токтоттум, жок, ал башка, менин кызым башка, эмнеге мен мындай жаман ойлорду ойлоп атам, жок, мен азыр аябай сонун мындай неберем жөнүндө сонун келечекти элестетишим керек деп анан өзүмдү бурдум, кадимкидей буруп, азыр ошол ой келаткан эле тык токтотуп башка дароо позитивдүү ойго, позитивдүү, мен негизи көз алдыма картина түзүп алганды жакшы көрөм, элестетип дароо бир неберемди жетелеп жүргөнүмдү, ал чуркап ойноп жүргөнүн, анын бөбөктөрү пайда болгон деген сыяктуу мындай жаркын келечекти элестеткенге аракет кылып атам да. Ошондуктан сиз дагы аракет кылсаңыз болот, болбойт деген чечим чыгарып салбаңыз, болот. Анан эми өткөнгө өкүнүп нерв болгондон эч пайда таппайсыз, ден соолугуңуз талкаланат, андан башка пайда жок э. Анда азыр кайрадан алдыда чыгарма музыкалык, кийинки суроолорго анан жооп беребиз. Жашоонун уланганы кандай бакыт, не жетсин эч армансыз жашаганга, калганча бул өмүрдүн күнү батып. Bir.
Майыптык бул өкүм эмес. Ашар жан дүйнөнүн дарысы, берген кеңештердин баарысы. Ашар берүүсү мени түбү жок терең ойдон арылтып, досум катары кеңеш берет. Усунуңдан жазба Ашар. Үбүлөлүк Окей радиосунда Ашар уктуруусу, психологтор мен Сейил жана Узар Эжекке биз бүгүн суроолорго жооп берип атабыз. Бүгүн бизде радио баракча суроолорго жооп беришет психологтор. 91-19-19 сандары түз байланыштыгы WhatsApp кызматыбыз 0705-53-16-64 сандары. Бизге келиптир, саламатсыздарбы? Ой боюнча айткым келип жатат. Мен дагы оюмду жакшы жакка бурганга аракет жасап баштадым. Жаман ойлорду туткундап, жаман ойго достошпой, ошол жерден чекит коюп дегендей. Мына сонун айтылды. Бул ыкма мага жагып жатат. Оюмду контролдоп, багытымды анализдедим. Азыркы убакта жүрөгүмдө тынчтык деген. Супер, мүмкүн турбайбы? Мына дагы бир башынан өткөргөн угарманыбыз чыкты. Азаматсыз. Негизи ушул сонунда ар ким өзүнүн тажрыйбасы менен бөлүшсөчү, мага жакты мындай эме депчи, жаман ойго достошпой, биз достошуп, аны уялатып, аны багабыз го тим эле. Анан ойлонуп, чекит койгону да жакты мага. Точка, жирный чекит коюш керек да, майлуу чекит. Азаматсыз мына биздин ушул угарманыбыздан дагы эме кылсаңыз болот, сабак алсаңыз, мындай үлгү алсаңыз болот. Азыр дагы бир кийинки бир маанилүү суроо келиптир. Окуйлу. Кызым уят кинолорду көрүүнү, кичинекей болсо да кызым уят кинолорду көрүүнү, кичинекей болсо да мастурбация кылганды үйрөнүп алыптыр. Бул нерсени койдура албай жатам. Ушуга жардам бере турган сабактар болсо жакшы болот эле. Телефон. Биздин WhatsApp номерге чалганга болбойт ардактуу угармандарыбыз. Ал жерден биз ала албайбыз. Эгер чалам десеңиздер 91-19-19 сандарынын башына 0312 кодун коштуруп чаласыз. А WhatsApp кызматыбызга келген чалууну биз ала албайбыз. Мен кайра кайталап коеюн, суроо эмне тууралуу болуп атат? Мастурбация дейт. Өзүн канааттандыруу, мындай жыныстык жагынан же сексуалдык жагынан десек болот, канааттандыруу мастурбация деп атайт да. Кызым уят кинолорду көрүүнү, кичинекей болсо да мастурбация кылганды үйрөнүп алыптыр. Бул нерсени койдура албай жатам. Ушуга жардам бере турган сабактар болсо жакшы болот эле деп, бул эми апай, бир кыздын апасы кайрылып атат. Кыз канча жашта экен билбейбиз. Бул жакка жазылган эмес экен, бирок мастурбация өзү бул өзүн өзүнө мындай денеси менен өзүнүн денесине кыздардын арасында болот, эркек балдардын арасында болот, анан албетте улуу адамдардын арасында да болот. Биз жаңы эле ушу Сейил менен сүйлөшүп атып, ушул суроонун үстүндө буюрса, жакында жакынкы жумалардын арасында биз ушул теманы алдыга мындай эфирге чыгарышыбыз керек деп кенен айтып беребиз бул тууралуу. Анткени бул нерсе көп адамдар муну билбеши мүмкүн, түшүнбөшү мүмкүн, байкабашы мүмкүн балдардын арасында. Бирок балдар чынында эле ушул нерсе менен алек. Билесиздерби, бул жаңы нерсе эмес. Бул ар бир кайсы эмне жөнүндө сүйлөшө турган болсок, бул болуп келген. Балким биз билбейбиз, болгон уккан эмес, бирок болуп келген нерсе. Анткени эч жер үстүндө эч бул мындай жаңы нерсе жок деп Сулайман пайгамбардын сөзүндө ушундай сөз бар эмеспи? Мындай ушул жаңы экен, бул башыбыздан өтө элек деп эч ким айта албайт. Буга чейин, бизге чейин болуп келген окуялар, фактылар. Бул кыздын жашын билбейм, негизи жашын билсек жакшы болмок, бирок бул кыз бир учурда жанакы телефондубу, компьютерданбы, кыскасы өзү жалгыз калып жанакындай фильмдерди, контенттерди көргөн, порнографияны көргөн, анан уят кинолорду дейт. Демек кадимкидей кыз контролсуз ошол фильмдерди көргөн, анан ал жакта уят кино дегенде биз эми азыр угаткан угармандарыбыз деле түшүнөт болуш керек. Бул баланын көзү көрбөш керек деген, улуу адам деле көргөнгө болбойт деген, мындай кичинекей балдарга тыюу салынган фильмдер,
бар. Жанакында сценалар, эркек аялдардын ортосунда болуп аткан сценалар. Көргөнгө баланын психикасына зыян келтирүүчү контент десек болот да. Порнография. Порнография. Эми мастурбацияны бул койдура албай койдум дегени баланы албетте бул адат, көнүмүш адатка уже айланып калган привычка, анан каалоо, зависимость. Каалоо улам ошол нерсени кыла турган болсом, анда мен өзүмө бир кубаныч алам деген сыяктуу. Мага приятно болот, денеме ушундай өзүмө ошону ишке ашырышым керек деген менен. Көп учурда эмне себептер бар мунун? Биринчиси бул көңүл буруу аз болгондуктан, ата-эне тараптан ал бала кабыл алынбай, балким өзү менен өзү чоңоюп келаткан бала болушу мүмкүн. Анан биз караңыздар, көп учурда биз жакшы тынч жүргөн балага көңүл бурбасак, бала мындай терс жактарын көрсөтө башташы мүмкүн да. Өзүнө сигнал, мени карагылачы, мен ушундай кылып атам деген сыяктуу. Анан бала бул баланын как любопытство сейлинде кадимкидей эле бала кызыгуусу жаралат дагы, жанакында кинону көрүп атканда өзү дагы аракет кылып көрүшү мүмкүн. Эркек балдарда да, кыздарда да бул нерсе бар. Кичинекей чагында көптөр мындан өтөт да. Бирок бул уже адатка айланып калганда бала кадимкидей каала берет дагы деле, ошону каала берет дагы. Анан бул бара бара анын аң сезимине таасир этет. Бара бара бул жашоодо чыныгы кубанычты жанакындай дене менен ойногонду, дене менен денени ошондой адатка айлантып туруп, өзүнө ошо жакшы кылам деп дене менен иштөөнү жана денеге ар кандай таасир эткенди үйрөнүп алат дагы бала. Анан ошо менен ага нормалдуу болуп калышы мүмкүн да. Бирок бул абал нормалдуу эмес. Бала ошондой болот экен, тим эле коелу, анан бир күнү коет эмес да. Балага сөзсүз кайтарып карап туруңуздар, балким эмне контентин көрүп атат, мындан ары телефонун караңыздар, эмнени көрүп атат бала, кайсы учурда көрүп атат, балким контролсуз күнү түнү бир нерсени көрүп атат. Андан тышкары бала менен болгону сүйлөш керек да. Муну тыйып сабап, колуна чаап, башкача анан урушуп тилдеп антпе минтпе бул аябай бир мындай, кыскасы мындай метод менен эмес, акырын эле сүйлөшүп балага түшүндүрсө болот. Бул денеге зыян алып келүү, денени. Бул бала менен кыз чоңоюп атканда, чоңоюп баягы бир учуру келгенде алар үй бүлөсүндө эркек болуп же аял болуп анан чогуу үй бүлө курганда, бул адам тараптан автор адам эмес, бирок автор кудай болуп келет да. Бул эки эркек менен аялдын ортосунда болгон мамиле ошол учурда кадимкидей жакшы керектүү момент келет дагы, анан бири бирине сүйүүнү арнаса болот, бири бирине мындай мамиле нормалдуу албетте. Бирок бала үчүн бул ненормальный, бала үчүн бул ооруга айланышы мүмкүн. Ошон үчүн бул жерде ата эне абдан олуттуу караш керек дагы. Тыюу салуу, резко тыюу салуу, антпе жанакындай үйдө да айтып кеткендей ыкмаларды колдонбоңуздар, түшүндүрүп сүйлөшүп эмнеге жаман карап тургула, эмне зыян, кандай жагынан зыян. Бул чынында эле аң сезимине, сознаниясына жана кийинки үй бүлөнүн жашоосуна да, денелик, даже денелик калыптануусуна, анан денелик ушул эркек баланыкы денелик мүчөсүнө, кыздыкына, женский органга таасирин этет сөзсүз түрдө. Анан мээге, негизи бара бара мээге да таасир этиши мүмкүн. Негизи порнографиянын кадрлары бул мээге тим эле эме чапталып калат да, мындайча айтканда аны дайыма көз алдында болуп калат баланын кийинки жашоосунда. Негизи эле психиканы талкалайт да. Ошондуктан бул темада, мисалы мен өзүмдүн уулум менен ушул темада аябай ачык сүйлөшкөм. Негизи интернетте бул нерсе көп, кээде өзү эле чыгып калат, муну көргөндө ушундай болот депчи. Негизи жыныстык тарбия жагынан биз аксайбыз да, көп маани бербейбиз. Бирок ар бир бала менен, ар бир кыз менен бул темада ачык сүйлөшүш керек да. Биз бул теманы табу кылып мындай жаап уят дегендиктен ушундай нерселер дагы болушу мүмкүн албетте. Дагы бир суроо келиптир смс түрүндө. Урматтуу Ашар уктуруусу, мен көптөн бери депрессиядан чыга албай койдум, силерге кандай барып көрүнсө болот дейт. Балким узар сизге кантип келип көрүнсө болот, айтып кетесиз.
азыр кайрылып атканыңыз эле өзү жакшы эмне дегенде бул чечим дейт. Бул дагы кадам, биринчи кадамдар мен көрүнсөм болот эле деп. Клиника элдик дегенди тапсаңыз эле интернеттен элдик клиникасы медцентр ошол жердин телефонун таап эле жазып алып эле анан чалып качан кайсы күнү психолог узара иштейт десеңиз кыздар ресепшенда регистратурада айтып беришет сөзсүз каттап кайрылыңыз келиңиз иштешебиз. Бүгүн мага бирөө кайрылып турса эле же мен глубокая депрессиядамын депчи. Бул диагнозду ким койду десем өзүм дейт. Анан глубокая депрессиядагы адам эч качан мындай жардам сурап кайрылганга да дарманы жетпей калат деп айттым. Бул диагнозду негизи депрессия деген диагнозду өзүңөр көзүңөр коюп огула э. Анткени бул тарапта билим болбогондуктан кээде биз стресстин терс формасын депрессия деп алабыз же алсыроону депрессия деп алабыз же апатияны же эмоционалдык түгөнүүнү же болбосо хроническая усталость өнөккөткө айланып кеткен чарчоону депрессия деп кабыл алып алабыз да. Ошондуктан депрессияны психологдор, психиатрлар же болбосо врачтар коет дагы, анан врач, психолог, психиатр чогуу коюп анан атайын дарысын назначать этет же болбосо дагы башка жолдорун сунуш кылат. Ошондуктан өзүңөрдү өзүңөр бул сөз күчкө ээ да. Негизи депрессиядамын дебегилечи деп суранайын дегем. Ушуну менен бизге келген суроолор түгөндүбү же дагы барбы? Биздин карамагыбызда дагы 6 мүнөтүбүз бар экен. Суроолор жок. Суроолор жок. Анда эмне кылабыз? Суроолор жок болсо акырындык менен убакытты созо бербей коштошолу. Силер менен үй бүлөлүк окей радиосунун ашар уктуруусунда психологдор Узара Мамытова чоң рахмат дейт. Анан мен психолог Сейил Калдыбаева болдук. Бул уктуруу кимдер бүгүн жаңыдан кошулуп калган болсо 4-түнчү күндөрү, бейшемби күндөрү 18:00 дайыма түз эфирде чыгабыз. Анан бул уктуруулардын записьтери сакталат. YouTube каналына кирип туруп радио окей же ашар уктуруусу деп жазсаңар аябай көп уктурууларыбыз ошо YouTube'да дагы сакталуу. Же болсо Facebook баракчабызга кирсеңер ал жерде да записьтер сакталат. Каалаган сиз үчүн актуалдуу болгон темалар тандап аласыз да чекесинен чертип көрө берсеңиз болот мындайча айтканда. Анда саламатта калыңыздар, кайрадан кийинки жумада кездешкенче аман эсен болуңуздар. Жан дүйнөңүздөргө кам көргүлө, психологко барып көрүнгүлө, кыскасы өзүңөргө кайдыгер карабагыла. Анткени жаратуучу силерди бап эстеп бул дүйнөгө кубаныч үчүн кубаныч алып келсин, башкаларга кубаныч берсин деген сыяктуу мындай жакшы максат менен жаратканда анан ошол бир келген өмүрүбүздү барктап баалап өзүбүзгө дагы кам көргөндү унутпайлы. Кучагыма алып эркелетин эле сени жаным, көргүм келет сени кара кара жаным,